Ассалому алейкум, туугандар! Мен Талипов Нурали, Кадамжай шайлоо округунан бир мандаттуу Жогорку Кеңешке өз талапкеримди койдум. Кудайым буйруп, Жогорку Кеңешке депутат болуп барсам, биринчи кезекте миграцияда жүргөн кыз келиндерибиздин санын азайтуу максатында жер жерлерде жумушчу орун түзүү планымды биринчи кезекке койдум. Кыргыз эли эзелтеден баатыр болуп, жерибизди өзгөлөргө тебелетпей, аялдарды күң, балдарды кул кылууга жол бербей, ат жалында жашоо кечирип, улуу Манастын урпактары эмес белек. Азырчы аялдар эркектерди багып калган заман келди. Кыз келиндерибиз чет өлкөдө кандай жашоо кечирип жатканын көрүп, жүрөгүм канап турат. Башына ак калпагын кийип, мен эркекмин деп чырт түкүрүп жүргөндөрдүн дагы аялы, келини, кызы табалап кетти. Буга кандай карайсыздар? Намыс, ариет ойгоно турган мезгил келди. Мамлекетибизди кыйын кырдаалдан алып чыгыш үчүн билимим да, иш тажрыйбам да жетиштүү. Урматтуу туугандар, шайлоого саналуу күндөр калды. Эгерде тандоодон адашпай, бюллетендеги 10 сандагы Нурали Талиповго добушуңуздарды берсеңиздер, эл үчүн ак эмгек кылууга даярмын.